Биз 65- линияда жүрөбүз. Бир 9,5 саат, 10 саатта иштейбиз почти. Түштө чыкканбыз, 12ге чейин иштейбиз. Ти водитель? Водитель, правда же? Ну, А ти робиш? 37, 6, 3, 9, 6. А то не можешь там дать. Nie. О, добре. Ty poznáš vojenské heslo. Ty nesmieš nič povedať. Nesmieš nič. Nesmieš. Жакында токтосо. Конечныйге жетип келдик. Мирбек. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз, Нармат байке? Жакшы, жакшы, өзүң? Жакшы, шүгүр Аллага. Мирбек, жакшы, мына. Жаңы соркада иштеп аткан турбайсыңбы бүгүн? Өзүмдүн автобусумда закрепленный. А, өзүңө закрепленный автобус. Э. Жакшы экен да анда, э. Жакшы. Бул сорканын жаңысы. 2540 сеники турбайбы, э? 2540. О, жакшы. Азыр кудайга шүгүр, кичине болсо да түшүнүп калдык. Кичине бием, бием деп калдыңбы? Бием, бием деп. Разумем деп. Разумем деп, не бием деп. Жакпаган болсо не бием деп коем да. Жакпаган болсо не бием деп коет. Каерден болосуң өзүң? Өзүм Тогуз Торонун жигитимин. Тогуз Тородонсуңбу? Казарман, Тогуз Торо, Казарман айылы. Казармандан, а? Эки Мирбек неме дагы казармандан да ким эле? Жаңы келген балдардан ба? А, жаңы келген бала. Алардын бирөөсү аба Мирбек деп калдым. Анан уккам деле көрө элекмин, жакшы таанып, жаңы келген балдарды. Казарман. Лицолорунан эле таанып алсам. Мурда Бишкекте иштегенсиң да? Бишкекте автобуста иштегем. Автобуста? Жанагы кичинекей өзбечке автобустар барго, ак. Ошондо айдагансыңбы? Ошондон баштаганбыз, ошол эле иштедик. Андан кийин жаңы автобустар келгенде аларда иштедик. Жаңы автобуста азыраак эле иштеп калдык. Анан бул жак болуп калып, бул жака база берди, жок, бул жакта айдабай. Айта берем, Братислава жөнүндө Албан лидер менен келип турсаң, жашаган жериң, иштеген Чыңгыз деген бир байкебиз бар, тоже казармандык. Ошол экөөбүз Бишкекте автобуста иштеп жүргөн, ошол аарлап калды. Ушундай Братислава шаарына автобус айдаганга набор болуп атыптыр. Анан андан телефон номерин алып, ошо Албан лидердин офисине барып, офисине документтерин тапшырып, анан бияктан өздөрү барышты. Ооба, словактар барып, словактар өздөрү барып, психотесттен алды, психотесттин какой-то бир эмесин алышты, ошондон өтүп кеттик биз тапшырганда. Ооба, ырысың кошулса, бул жака өтүп келе бересиң да анан кийин. Анан ошондон эле келип калдык бул жака. Европага кадам таштап калдың анан кийин. Европага кадам таштап, ушинтип городской автобус айдап жүрөбүз Европада. Ушул жактан да ырыскыбызды бериптир. Кудайга шүгүр. Түрктен иштей турбайсыңбы? Жакшы, 4-2. Кандай дейсиң? 4-2де иштейм. 4 күн иштеп, 2 күн бош. Ошо бүгүн экинчи күнүм иштеп атканыма. Жакшы, жеңил, кыйналбайсың, көп чарчабайсың. Монда кабинканын ичинде эле жалгыз жүрүп эле, баягы тажаганың болбосо, эч ким менен сүйлөшпөйсүң же телефон менен сүйлөшкөнгө болбойт. Биякта строго. Полициялар кармаса, полициялар көрүп калса эле, штрафты салат ошойто. 200-300 еврого чейин салышат. Ошон үчүн телефон кармабайбыз. Коопсуздук да жакшы да. Радиону коюп, кыңгылдап, словацкий ырларды ырдап коюп кете беребиз. Заодно сөз чаттап. Радиону иштетип, э? Радиону иштетип алып. Уруксат берет да. Радио уруксат берет. Ремень тагынбайт экенсиңер. Ремень негизги автобуста, менин билишим боюнча, без ремень айдашат. Деген сыякта да. Без ременге мен деле Кыргызстанда без ремень айдачумун автобуста. Эртең менен кечинде медосмотр деген нерсе жок, мойка жок. Эртең менен мойка жок. Кечинде заправка жок. Автобусту айдап барып токтотосуң. Ошону менен папканы алдым. Километраж жаздым. Кетти үйдү көздөй. Кайра эртеси ошол времяда 1де чыга.